Чыңгыз Айтматовдун баягы кылымга карыткан бир күн деген чыгармасын 3 жолу окуганмын, ошонусу өтө жагат. Гүлсаратты окуганмын бул жерде. Анан кийин баягы Ул Ата Мекен согушунда Саманчынын жолундагы баягы окуганда көзүнө жаш алынат, ошол актагы биздин кыргыз эли, ошол актагы биздин ата бабаларыбыздын кандай кыйынчылык жашаганын, турмуштагы кыйынчылыктардын баарын чагылдырып көрсөткөн Ул Ата Мекен согушка балдарын жөнөтүп, балдарынан ажыраган апаларыбызды, муундарын баардыгын ошо кийинки бизге окшогон муундарга калтырып кетпеди тарых. Өзгөчө кайсы каарманды баса белгилейсиз, сизге кайсы таасир берди? Саманчынын жолундагы таасири Байсалбек ролун ойногон баягы Маймак станциясынан апасы чыгып ошо поезддан баласын күтүп анан кийин жанагы баласы поезддан өтүп апа деп кыйкырганда Байсалбек деп апасы баягы кыйкырып колун булгалап анан тумагын алып жыттаган образы мага абдан ошо көз алдымда калган да. Мектепте окуп жүргөндө биз бүт эле чыгармаларды окуганбыз да. Эң мен эми гендер боюнча көп маселени көтөрөм. Анан биринчи мугалим боюнча, анан жалпы аялдардын укуктары боюнча көп айтып кетем да. Ошол аялдардын укуктарын айтканда биздин эң биринчи демократ айымдарыбыз болуп туруп, турмушка чыгып, бирок өз эрки менен чыкпай, анан сүйүүсүнөн ажыраган толоонай айым боюнча да айтып кетет элем да. Өзүмдүн эрки менен барып туруп, анан самостоятельный решение алганга мен ошо менен сыймыктаным да. Көп. Биринчи мугалим эми көппүн бул Чыңгыз Айтматов. Кыскача мындай кайсы каармандарды таанысыңыз деп Айтматовдун чыгармаларында? Биздин кыргыздын бүт эле каармандарын тааныйбыз эми ал боюнча. Ой, бир топ эле китептерди мен окудум. Эми кыргызча бүт аталыштарды билбейт экем, себеби кээде мындай болуп калат экен. Кыргызча бир аталышы, орусча башка аталышы. Ак кеме окугам, мындай сразу эсиме келе атат. Жамиляны окугам. Даниярды Жамилядан. Рахмат.